Адепке тартипке. Нарктуу энелер ордосу мындан жарым жыл мурда негизделген. Ага республиканын бардык аймактарындагы үлгүлүү энелер мүчө боло алышат. Аталган коом Нарктуу аксакалдар ордосунун демилгесинин астында уюштурулган. Ал эми аксакалдар ордосу 2022 жылдан тарта иштерин башташкан. Алар улуттук нарк жөнүндөгү жарлыкка багытталган тарбиялык иш-чараларды өткөрүшөт. Мына азыр ушул бар канткенде биз эми аксакалдардын институтун ордуна коебуз. Канткенде улууга урмат, кичүүгө ызат деген нерсени кантип биз ушул көзүбүз өтүп кетсе, балдар ушул ойдон калып калабы, кантип ушуну ордуна коебуз деген эле чоң максат менен иш баштадык. Бул максатыбыз ушу жаштарга билим берүү, илим берүү, ал кандай дегенде ушу ыймандын, тартиптин, адеп ахлактын, салт санаанын, ырым-жырымдын, кыргыздын өзүбүздүн үрп-адатыбызга керектүү чет мамлекеттен келип калган үрп-адаттардан тышкары ошондон бузулуп бараткан тилибизге, салтыбызга, каада салт, үрп-адатыбыз, динибизге бүт баарына оңдоо киргизели колдон келишинче деген максатта иштеп атат. Аксакалдар коому 1,5 жылдын ичинде 7 облусту 4 жолу кыдырып, жаш муундарга акыл насаат айтып, атайын сабактарды өткөрүштү. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, Ошко 3 жолу барып келдик. Жалал Абад, Арсланбаб, Сары Челекке чейин бардык. Ошол ар бир токтогон айылдарда ушундай мындай айтканда түшүнгөн кишилерге маанилүү жумуш болуп атат. Рас чыгыпсыңар дейт. Мына биздин башка бир эмелерге караганда мындай жетекчилер болобу, профессор, докторлор болобу, биз өзүбүздүн катышуубуз менен ошонун баарын өткөзүп атабыз да. Мыйзамдарыбыз бар экен да, ооз эки түрүндө. Аны мисалы эми бир кыздарыбыз туура эмес мамиле жасаса, же уулдарыбыз, же жакындарыбыз туура эмес мамиле жасаса, ошолорго катуу тил менен айтпастан өзүбүздүн эң баалуу нарктуу макал лакаптарыбыз бар экен. Ошолор менен кыйтып айтуу менен түшүндүрүшчү экен. Ай, сен ушуну туура эмес кылдың, сеники мындай дебей, мисалы эми бир уулубуз жаман иш кылып койсо, жаманды Кудай эмнеге албайт, жаткан төбөгө мине албайт деп ошол макалды айтып койсо, ошол туура эмес кылган уулубузбу ким ушунчалык өзүнүн туура эмес кылган күнөөсүн сезип оңдоп кетүүгө аракет кылчу экен. Кыздарыбызды дагы туура эмес мамиле жасап же бир эме кылып койсо, кызды үйдө кыл жатпайт, кыл жаткан үйгө кыз жатпайт деп койсо, ошого түзөлчү экен ошо кыздарыбыз. Бул жазылбаган эрежелер баардыгыбызга керек. Бул үй бүлөдөгү сыйлашуу, бул балдардын, кыздардын, неберелердин ата-энеге болгон сүйүүсү, ата-энеге болгон урматы, сыйы, булар баардыгы биздин эң бир чоң дөөлөтүбүз. Ушулардын баардыгын биз кыргыз балдарга, кыргыздын балдарына ушу салтты дайыма айтып жүргөнүбүз абдан жакшы. Себеби ушул сөз менен гана адам баласы ушу тарбия алат. Бул сөз түбөлүк, баардык нерсе өтөт, баардык нерсе жок болот. Ошол бир гана сөз түбөлүк деп айтып жүрүшөт акылмандар. Биринен ажырап. Ал эми бүгүн Жусуп Турузбеков атындагы номер 2 китепканасында студенттерге жана окуучуларга атайын тарбиялык сабак уюштурулган. Ошол эле учурда иш-чара өтүп жатат. Апалар сонун маалыматтарды берип жатат. Биздин келечек муундун балдардагы мындай кунт коюу менен, кызыгуу менен угуп атат деген ойдомун. Бул улуттук нарк деген бир эки эле сөздөн турбайт. Бул кеңейтилген абалда эң чоң темада. Кыргыз негизи сөз баалаган эл болгон. Ошо сөз менен, тарбия менен кыргыз кылып тарбиялаган. Анан бүгүнкү мен сабак өтөйүн деп атам, бир кыскача кыргыздын ошо тарбиясынын эң башкы башаты десем болот, бул адамгерчилик. Анткени ааламга акыл эс жаралганда, адам деп берилген. Кайсы улутта, кайсы динде, кайсы тилде болбосун. Кыргыздар ошондон адамгерчилик деп эң биринчи тарбиянын башатын ошо адамгерчиликтен алган. Элнура Кайнарбек кызы, Кадыр Султаналиев, Замана студиясы.